Бүгүн кайрадан кезектеги Улустуу жана турмуш көрсөтүүсүн алып чыгып отурам. Бүгүн бизде тема коррупция маселеси болот. Коррупциянын аныктамасы, коррупциянын түрлөрү, коррупциянын булактары жана коррупция менен күрөшүүнүн жолдору, анын импликациялары, мааниси, ага чечүү жолдоруна болгон сунушту талкуулайлы деп отурабыз. Бүгүн конокто бизде Аяз Бает мырза келип отурат. Аяз Бает мырза эл аралык университеттин эл аралык иштер боюнча проректору, өзү юридикалык илимдердин доктору. Урматтуу коногубуз, кош келипсиз. Саламатсыздарбы, рахмат. Эмесе, талкууга кирише берели. Сиз менен буга чейин дагы бир нече жолу, мисалы, Жапанда окуп жүрүп дагы бир жолугуп калганыбыз эсимде. Анын үстүнө бир райондо да жашап жүрдүк, бир жатаканада да жашап жүрдүк. Ошон үчүн мындай Жети түрүү болгондо да бир. Жети түрүүдө да бир болдук эле. Ошо сизди билем, ушул баатында, юридикалык жакта баягы коррупция маселелери менен дагы алек болуп жүргөнүңүздү билем да. Эми азыр могу азыркы учурда бул тема негизинен азыр кокустуктан эле чыгып калган жок. Бул тема башынан эле баягы corruption conundrum деп коет. Бул чоң коррупция, чоң маселеси, проблемасы болгон үчүн бул башынан аягына чейин өлкөнү каптап жүргөн эң чоң оору да. Бүгүнкү теманы да ошого арнап отурабыз. Анан ошол эле учурда жакында эле бизге жаңы шайланган президентибиз Жээнбек мырза коррупция менен күрөшүүнү кайрадан карап чыгабыз деп айтып атат да. Эми ушул талкууларга кирерден мурун негизи коррупция деген өзү эмне, ошонун аныктамасын жана ошонун түрлөрү жөнүндө сиз эксперт катары юридикалык жактан аныктамасы болобу, мындай бизге бир чечмелеп бербейсизби, сөз сизде эмесе? Биринчиден, Сидик мырза, сизге чоң рахмат чакырганыңыз үчүн. Келгениме кубанычтамын, сизди көргөнүмө кубанычтамын. Ушундай өзгөчө ушул темага чакырганыңызга чоң рахмат. Анткени сиз айткандай, ушул азыркы убакытта ушул тема актуалдуу болуп турат. Анткени биз ушу коррупцияга кандай күрөшүү стратегиясын тандап алганыбыз мындай алдыбызда максатыбыз турат. Ошол боюнча да мындай жаңы кадамдар, жаңы форматтуу бир иш алып барыш максатыбыз турат. Баарыбыздын алдында сиз айткан суроо боюнча, бул сиз айткандай эле оору, мамлекеттин жана коомдун оорусу. Бирок мындай жөнөкөй тил менен айтканда, бул ууручулук, бул мамлекеттик мекемелерге жана ишканаларга мындай тийиштүү болгон ууручулук, уурулук, ооба. Анан ошол эле убакытта бул жөнөкөй бир уурулуктун айырмасы, бул эки үч киши мындай системдүү бир түрдө байланышы бар, бирөөсү ушу мамлекеттик функцияны аткаруу мүмкүнчүлүгү бар, мындай жөнөкөй тил менен айтканда да. Анан алдын ала суранып кетет элем, ушул юридикалык жактан жана эл аралык индекстер боюнча болуп аткан сөздөр убактында мен ошо расмий тилде түшүндүрүп кетейин деп. Каалаган тилиңизде. Ооба. Бизде себеби эки мамлекеттик тил бар, ошон үчүн. Бирок жана айтылгандай эле, бул мындай эки үч аспекттен турган бир кылмыш. Биринчиден, уурулук, экинчиден, бул эки үч киши байланышкан уурулук кылмыш жана мамлекеттик кызыкчылык бул жерде бар болгон жер да. Анткени бирөө бир ошо мамлекеттик функцияны аткарып турган жерден өзүнүн кызыкчылыгын тартып, бирдекени бир мындай положенияларга же өзүнүн милдетине туура келбеген иштерди кылган киши да ошол. Бул коррупция демек, бул системдүү түрдө бирден көп киши, экиден көп киши системдүү түрдө өзүнүн кызматтык абалын өз кызыкчылыгына пайдаланып, мамлекеттик мүлктү же кызыкчылыктарды зыян келтирген. Зыян келтирген мындай кылмыш да. Мындайча айтканда, бул уурулуктун мындай башкача бир мамлекеттик формасы экен да. Бул мындай жөнөкөй тил менен айтканда, анткени биз түшүнүп атабыз, коррупция деген бул социалдык феномен. Бул социалдык феномен жөнөкөй кылмыш катары каралса, анда жыйынтыкта болбойт. Анткени мындай ушул кылмышка каршы кылынып аткан иштердин жыйынтыгы да болбойт, анткени бул жөнөкөй кылмыш эмес. Эми сөздү дагы тереңдетип улантып кете турган болсок, баягы негизинен эч бир адам негизи «мен уурумун, мен жаманмын» деп эч ким айтпайт да. Ошондой эле сыяктуу мамлекет кызматы дагы эч качан «мен жаманмын, мен уурумун» деп эч качан айтпаса керек да. «Биз аракет кылып атабыз, биз кылып атабыз, иштеп атабыз» деп дайым актанып айтат. Бул табигый нерсе да. Макул дейли, бирок биз мындай методологияга, илимий баягындай. Атайын изилдөө ыкмаларына таянып, мисалы, эл аралык абройлуу уюмдар бар, мисалы, Transparency International деп коет. Ушул уюм болсо, мисалы, биздин Кыргыз Республикасын азыр дүйнө жүзүндө иликтенген 176 өлкө бар экен, ошонун ичинен 136-орунда турат деп өзүнүн рейтингин берип жүрөт да. Андан кийин, демек, бизде бул коррупция абдан эле чоң орун экен деп билип койсок болот. Мисалы, күндөлүк жашоодо эле ГАИлерден деле көрүп атабыз күнүгө, же болбосо бакчага барганда деле же мектепке барсак деле балдарыбызды бере албайбыз сөзсүз, 10 000 бердиртет же болбосо тигини сатып алдырат деп эле угуп жүрөбүз да. Эми ушул коррупциянын түрлөрүн айтканча сиз, анан кийин могу коррупциянын ченөө жолдорун айтып бербейсизби? Баягы Transparency Internationalда мен билгенден эки методологиялык жолу бар да, ошолорго токтолуп кетпайсызбы? Сиз туура айттыңыз. Кимди сурабасак, баардыгы айтат: биз иштеп атабыз, аракетибизди кылып атабыз. Ушу коррупция деген мындай татаал бир феномен экен, биз ошол үчүн ар жактан иш алып баратабыз деп. Бирок результат жагын караш керек. Ал жагынан бизде анчалык жакшы орунда эмеспиз, биз баягы түшүнүп жатабыз. Бирок ошол эле убакытта бир массалык ушу маалымат каражаттарын карасак, акыркы күндөрдө деле ар кандай маалыматтар түштү, акыркы жылдары коррупцияга каршы кандай иш алып барылып атканын. Мындай, мисалы, бизде акыркы 5 жылдын ичинде 6000ден көбүрөөк кылмыш иш козголуптур, ошо коррупцияга тиешелүү кылмыш иштери. 6000ден көп. 6000ден көбүрөөк. Ошонун ичинде, анын ичинде бир жети депутат дешет, 12 сот, 150дөн ашкан ошо аткаруу бийликтен чыккан ошо уюмдардын жетекчилери экен. Эми ушундай сандарды көрүп турганда, биздин ушул эл аралык индекстин орунубуз 136 эмес, бир 50 ичинде окшойт болчу да. Жок дегенде 80-чи болуш керек. Ошондой да. Ошондуктан сиз уруксат берсеңиз, ушул эл аралык индекстер кандай методология менен иштешин айтып кетейин. Transparency International деген бул эл аралык уюм, алардын негизги индекси бул Corruption Perception Index деп коет. Это индекс, уруксат берсеңиз, расмий тилде түшүндүрүп кетейин, это индекс, который оценивает место Кыргызстана в мировой иерархии коррупционности стран, да, к сожалению. И здесь я должен поправить вас, что у нас не 36 место в чистом виде. У нас 136 я имею. Да, не 136. У нас место от 136 до 141. Там пять стран на этих местах, чтобы никого не обижать, их всех сделали вместе. То есть мы теоретически сейчас от 136 до 141 места находимся. Вот, да? И в свете результатов за последние 5 лет мы в газетах видим, что у нас активная борьба идет с коррупцией. Я уже отметил, что у нас было сообщение о том, что было возбуждено более 6000 уголовных дел по коррупции. Ну, насколько они дошли до судов, поговорим. Среди тех лиц, которые были привлечены к ответственности, есть депутаты, есть министры, есть судьи и так далее. И если посмотреть статистику, мы, наверное, обогнали давно уже и Грузию, и Сингапур, и все по вопросам именно преследования лиц высокого уровня. Ну и по показателю, сколько уголовных дел. Встает вопрос, почему мы на 136-141 местах в международном индексе. Если мы посмотрим наш собственный план Кыргызстана, у нас была национальная стратегия устойчивого развития 2013-2017. И там наш план был войти в 50 стран. Не, в первые 80, кажется, нет? В первые 50 стран. 50. Именно по коррупции. Почему? Потому что надежды большие были. Воля руководства была. Но во что это вылилось? Это все связано с нашим старым форматом работы правоохранительных органов, с палочной системой оценки. Сколько уголовных дел, сколько людей, но это вот не так важно, потому что настоящий уровень коррупции измеряется не количеством уголовных дел, что и показывает наше место в индексе восприятия коррупции. Повторюсь, 136 место, место запланированного 50 места, да, минимум. И теперь по методологию. Методология определения места очень проста. И у Transparency International есть два подхода. Один – это определять уровень коррупционности. Второй – это барометр определения общественного мнения. Первый подход — это то, как видят бизнесмены, бизнес-структуры и эксперты наличие коррупции в стране. Потому что если бы считалось количество уголовных дел, мы бы, наверное, были на самом верху. У нас же этого нет. Значит, наш подход в государстве, когда мы думаем, что наше место в индексе будет зависеть от количества уголовных дел, он, очевидно, неправильный. Что происходит? Народ видит коррупцию, как вы сказали, видит на улицах, бүт жерден көрүп атпайбы. Ошол эле убакытта биз айтып атабыз, мына, 6000 кылмыш иш козголгон деп. Ну, 6000 козголгон иш ал жөнөкөй элге көрүнгөн жок. Анткени жөнөкөй эл мындай күнүгө болгон бытовая коррупция деп коет, ошону көрүп атат. Эксперт да көрүп атат, бизнес уюмдар да көрүп атат. Ошондуктан биздин 136- орунда турганыбыз ушул натыйжасы. Азыр сиз аябай жакшы нерсени айтып кеттиңиз да. Негизи ушул күнгө чейин, баягы сиз айттыңыз, биз Грузиядан дагы, эгер мындай козголгон кылмыш иштеринин саны менен биз коррупцияга карата жасалып аткан чараларды эгер өлчөп кое турган болсок, анда биз биринчи орундарга чыгып кетмекпиз. Биз канчалык көп козгосок, ал коррупция ошончолук азаят дегенди түшүндүрбөйт, себеби саны боюнча абдан көп. Бирок биз эмне үчүн анда 136-41- орунда болуп атабыз деп атасыз да. Себеби мен ошо баягы айтып атканым, Transparency International эки ыкманы колдонот деп атпайбызбы. Баягы бириси бул эксперттер менен бизнес чөйрөдөн мындай рандом эле сурайт да. Мисалычы, атайын бирөөлөрдү эле карабай, мындай адилеттүү болуш үчүн, bias болуп калбаш үчүн, бир тарапка болуп кетпеш үчүн, мындай ар эле жерге барып, ишкерлерден сурап көрүп, мындай кыйынчылык болуп атабы дегенде, жообу ушул болуп атат да биз. Анан экинчиси бул барометр, баягы коррупциялуулук барометрин аныктоочу, жөн эле коомдогу элдердин пикирин сурайт: коррупция барбы, жокпу, бул проблемабы десе, 60-70% бизде эл коррупция дагы эле оору деп айтып атат деп атасыз да. Бул жагынан алганда, демек, бизде мындай анча жылыш жок болуп атыптыр да. Анан айтайын дегеним, эмне себеп болуп атат анда бизге? Бул азыр сиздин айтканыңыз боюнча, биз өкмөттүн көрсөтүп аткан кылмыш иштерди козгогону, бул, демек, бул эски ыкма деп айтып атасыз да. А эмне үчүн анда ушулар кылмыш иш козголсо деле, анда эмне үчүн коррупция бизде азайбай атат? Себеби эмне деп ойлоп атасыз? Ну, прежде чем я должен здесь объяснить, как определяется индекс, да? Прежде чем говорить о причинах, надо посмотреть, что написано в этих индексах о нашем регионе. Опять же, если бы мы считали дела, количество уголовных дел, мы бы были на самом верху. Самые лучшие были бы. Индекс измерения. Ну, давайте посмотрим вот на количество преследуемых депутатов, ну или привлеченных к ответственности депутатов или министров. Сколько их в России? В Казахстане? Намного меньше, чем у нас, даже с учетом населения. Но мы в индексе недалеко ушли, даже хуже стоим. Значит, вопрос не в этом. И когда международные эксперты смотрят на такую ситуацию, они оценивают другие вещи. И их основной комментарий, я не буду все рассказывать, основной комментарий о том, что касательно восприятия коррупции, это то, что наше общество, к сожалению, если открыто говорить, да, дошло до того, что видит нормальным поведение коррупционное. Это начинается от самых простых примеров. К примеру, что у госчиновника должен быть большой той. Да? И люди идут. Если он не сделает этот той, люди, наоборот, будут его критиковать. Значит, он его должен сделать. И все подсознательно понимают, что каждый той — это огромные расходы. Откуда эти средства? И даже у обычных людей, которые в частном бизнесе работают, откуда эти средства, если это недекларируемые доходы? И, конечно, в этом индексе все очень красиво, мягко написано. Там написано это, что это ситуация как наличие культуры безответственности. Когда мы считаем нормальным наличие огромных машин. Impunity culture, э? Impunity culture, да, на английском это impunity culture. Если у человека проходят огромные тои, он сам по ним ходит, значит, в нашем обществе восприятие коррупции не такое, мы считаем это нормальным. Наши обычаи, они, наверное, не были изначально нацелены на то, чтобы мы перед друг другом хвастались и обгоняли друг друга в уровне роскоши, в количестве гостей, в количестве подарков. На всех мероприятиях. Я уже не говорю про то, что если у большого человека, госчиновника, то и у нас или какое-то событие, вся госмашина встает, все чиновники, депутаты, министры не на работе. Да, я про это даже молчу. Да. Поэтому, когда есть culture of impunity, то есть культура, когда мы не видим ничего плохого в том, что человек тратит недекларируемые средства, это проблема. Это касается джипов, это касается тоев, поведения человека. Да? Можно привязать и даже вопрос многоженства, да, когда к наши люди привязывают это к каким-то вопросам финансового состояния. Все это говорит о том, что общество само свои ориентиры, как пример, видит не тех людей. Тех, которые не декларируют свои, те, которые живут не по средствам, те, которые показывают роскошь. И в этой ситуации, конечно, тогда у нас проблема. Мы на 136 месте, хотя на самом первом месте по количеству возбужденных уголовных дел. Второй подход. Барометр, вы сказали. Как народ видит? Да, столько уголовных дел. Но у нас больше 50% населения, согласно последней оценке, первое, называют коррупцию основной проблемой. И второе, они считают, что действия правительства не самые эффективные. Значит, уже интуитивно все поняли, что уголовные дела — это уголовные дела. Уголовные дела — это сигнал, это не инструмент для вычищения коррупции. Это сигнал, что коррупция неприемлема. Но неприемлемость коррупции должна поддерживаться и общественным правильным пониманием того, что человек должен жить в рамках тех доходов, которые он делает. А иначе у нас будет ситуация, когда возбуждаются уголовные дела, но у нас все равно коррупция будет существовать. Поэтому, если проанализировать различные данные, различные подходы, я не буду уходить в детали, то можно вывести две основные проблемы, из-за которых существует коррупция в Казахстане. Первое — это все-таки большая проблема неэффективности госслужбы вообще, госмеханизма. Неэффективность во всех аспектах, во всех процессах. Везде у нас посредники. Там много примеров можно приводить. Да? Если неэффективный подход у госслужбы, сколько денег не вливай, сколько зарплат не давай, результата не будет. И вторая проблема — это нормы социального поведения. Когда у нас сложился ориентир, что человек может тратить больше, чем зарабатывать, и мы, наоборот, этого ожидаем, хвалим его, это проблема. Все приводят Сингапур и другие страны как пример. И все касаются каких-то законов, уголовных дел. Там бы уголовных дел меньше, чем у нас, возможно, было. Но там первые лица государства подавали пример. У нас сейчас ровно новое руководство. Если они будут подавать пример, начиная от тоев, от джипов и от всего другого, тогда и в народе, в населении будет порицание поведения, которое выходит за рамки доходов. Общественность должна получить пример от того, что у нас неприемлема коррупция. Говорят, у нас правовая культура недостаточная. Это не так. Ни один кыргыз не дает взятку, когда он за рубежом. Ни один в Америке не дает взятку гаишнику. Ни один не перебегает на зеленый цвет. Потому что правовая культура достаточно высокая. Но норма социального поведения, образец, пример для подражания, он разный. Там все идут, никто не дает денег. У нас все проводят то, и все имеют какие-то незадекларируемые средства. И все дают деньги. Поэтому пример и новый образец для социального поведения, для нормы социального поведения нужен в Казахстане. И это основной вывод из всех анализов, которые есть. Да? Два основных вывода. Сколько мы бы органов не создавали, это не так эффективно. Абдан жакшы нерсени айтып кеттиңиз дагы. Негизинен эки проблеманы көрсөтүп кеттиңиз да азыр, бул коррупция эмнеге мындай болуп атат дегенде. Бири болсо, биринчисин айттыңыз, бул мамлекеттик кызматтын бул эффективдүү эместиги, бул натыйжалуу эместиги болуп атат да. Анан экинчиси бул коомдогу адамдардын жүрүм турум нормасы болуп атат да. Бул деген нерсе, көбүнчө биз үлгү катары бизде ким элита болсо, ал элита мындай жөнөкөй орто калкка кандай үлгү көрсөтүп атат, ошого жараша эл аны туурап атат деп атабыз да. Бул деген нерсе чынында бул баардык чөйрөдө эле ошондой го. Мисалы, ырчылардан деле, мисалы, Леди Гага бүгүн кандай кийинип, кантип ырдаса, ошол тренд болуп, дүйнө жүзүндө ошону туураган жанрды мындай ырдап кетишет да ошону кийин. Ошол сыяктуу бизде коомдо дагы эгер мамлекеттик чиновниктер же болбосо элита дүркүрөтүп тойлорду кылып, өздөрү биринчи болуп. Кара Лексустар менен встречкага чыгып, сөгүп, ортоңку манжасын көрсөтүп, кайра мыйзамдарды тепсеп, баардыгын маскаралап, ушундай кылса, анда коом ойлойт: а боло берет экен, демек, бул өлкөдө кимде бийлик болсо, ошону кыла берсе болот экен деген маданият калыптанат да. Бул жүрүм турум. Эми бул ушул эки нерсени талкуулап кетели кайра тереңирээкчи. Мисалы, мамлекеттик кызматтын эффективдүү эместиги деп айтып атасыз да. Ушуга мындай деталдуураак токтолуп кете турган болсок, эмнени айтып атасыз бул жөнүндө, мамлекеттик кызматтын эффективдүү эместиги дегенде? Ну, биринчиден, сиз туура айттыңыз, жанакындай биздин ушул саясат элитасынан туура сигнал келиш керек, туура сигнал, өзүнүн ошолорду карап кайталай турган бир сигнал келиш керек. Анткени азыр көрүп аткан нерселердин баардыгын кайталаганда ушундай жашоого келдик да. Коррупция бүт жерде болуп атат, баарыбыз ошону мындай туура иш деп көрүп атабыз да. Мындай ушулардан кутула алмай, кутулганга мүмкүнчүлүк жок, эми ушуну кайталап эле жүрө беребиз деген түшүнүккө келдик да. Госслужба боюнча, госслужбанын баардыгы эле туура айтып атышат, эффективдүү эмес деп. Мына, 30га жакын премьер министр болду бизде, баардыгы айтып келип атат: биз реформа кылабыз, биз кыскартабыз же акчасын көбөйтөбүз, айлыгын, жаңы машина беребиз, жаңы имарат беребиз, жаңы бир функцияларды беребиз, колун бошотобуз, булар иштин баарын бүтүрүп берет деген сөз болуп атат. Бирок кандай натыйжага алып келет андай подход? Жанакы эле иш болуп калат кайра. Канча иш козголду, канча киши камалды. Бирок мындай түшүнүк болуш керек да: госслужба деген, госслужба — это необычная система. Госслужба — это подход к решению задач. У нас кто сегодня решает проблемы? Какой госорган? В любой госорган пойдете, там одинаковая картина будет. Чаще всего это будет бюрократия, чаще всего это, причем люди хорошие работают, никого не обвиняю. Но это будет бюрократия, подходы проблемные и так далее. Если у них спросить: когда ты заработаешь нормально и будешь выполнять реальные функции, все говорят: ну, зарплата. Но у нас были примеры, когда это не помогло. Самый простой пример — это сейчас называется служба по борьбе с незаконным оборотом наркотиков МВД. Раньше была госслужба по контролю наркотиков, до того агентство по контролю наркотиков и так далее. Данная структура, она получала финансирование одновременно от нескольких стран. Почему? Потому что наркотрафик — это проблема не только Кыргызстана, но и всех соседних стран. Да? И мы были на пути северного маршрута из Афганистана в Европу. И нам многие помогали. Это была одна из немногих сфер, где было прямое сотрудничество американцев и Российской Федерации до недавнего времени. Такой joint, совместный проект был. И вот зарплаты хорошие, очень хорошие зарплаты, хорошие машины, хорошие подходы вроде бы, все такие современные. Но к чему это привело? Отчет эффективности работы опять уперся в килограммы, в тонны изъятых наркотических веществ. А кто-нибудь почувствовал, что их стало меньше? Нет. Почему? Потому что сам подход был неправильный. Вот я говорю о госслужбе, да? Если говорить вот конкретно этот пример, то у нас преследовали самый низший уровень распространителей. У нас дела возбуждались по распространению или цель сбыта наркотических средств. У всех было маленькое количество, никто не выяснял, откуда деньги, как они переводились, кто привел огромный размер наркотиков откуда-то. Для нас важно было кого-то поймать и его наказать. Но откуда и куда шло, не исследовалось. Те, кто это организовывает, ни разу не арестовывались. Для них очень легко найти другого бедного, замученного гражданина, который за деньги будет это делать. У нас не было правовых механизмов. Сейчас новый кодекс мы пытаемся изменить. У нас не было этих механизмов. Поэтому как можно говорить об эффективности работы? Хоть 10 тонн, 10 тысяч тонн изымаем, проблема остается. Организаторы, реальные участники, финансовые аспекты никогда не исследуются. Но работа идет, бурная деятельность происходит, имитация. Без результата. То же самое в госслужбе. То же самое в госслужбе. У нас было 30 премьер-министров. Я уверен, мы по проценту премьер-министров на душу населения на первом месте в мире. Италия менен окшош экен. Италияда дагы орто эсеп менен ар бир 11 айда премьер министр алмаштырып турат. Ну, Италия кандай экенин билбейм, бирок Италияда канча киши бар, ал кандай саны, туурабы? А биз кандайбыз? Анан ушул менин оюмча, биз ушу. Министрлерди санаганда, зам министрлерди санаганда, премьер министр санаганда биринчи орунда турабыз дүйнөдө, я уверен абсолютно да. Но к чему это приводит? Это размывание ответственности. Никто ни за что не отвечает. Все говорят: «Где согласование? Покажите подпись». Все говорят: «Это не я отвечаю, идите к тому», и так далее, и так далее. Жогорку Кеңеш, мы видим все время ситуацию, когда сидит человек и говорит: «Мен жаңы эле келдим, мага тийишпей туруңуздар, жаңы эле келдим, убакыт бериңиздер, мен бүттү күн баарыңарды жыргатам, баарын бүтүрүп берем», — дейт. Бирткеден кийин секирип кетет башка жерге, ошол жерде отурат ошентип: «Мен жаңы эле келдим, күтүп туруңуздар», — деп. Ким жооп берет кылган иштери үчүн? Баардыгы айланып жүрүшөт. Нормальной обстановке, если тебя убрали с работы, значит, у тебя проблемы, значит, должен отвечать. Тебя не должны в качестве премирования сразу в другое место ставить. У нас все время все новые люди. И все время говорят: «Я только пришел, извините меня, только пришел, сейчас я проблему решу, дайте время». Через год его меняют, он уходит. Это хорошо, если год. Через год он уходит, другой приходит, говорит: «Я новый, подождите». Взять фонд госимущества, фонд по управлению госимуществом. Сколько там сменилось? Средняя частота там меньше года, 5-6 месяцев. Сколько сменилось руководителей? Все другие ведомства возьмем, МВД, Минюст, любые. Везде каждые полгода, год меняется человек. Новый министр — это новые люди. Это аппарат не работает, все трясется. Новые интересы, новый подход. Начинает работать, проблема, нет, я пошел в другое место. Или, наоборот, его убирают очень быстро, не дают работать некоторым. И все это только одна проблема. Все это говорит о том, что сами подходы госслужбы, они устарели. Я знаю, что сейчас будет. Сейчас могу создать новое агентство по коррупции, по антикоррупционной деятельности. Сделают зарплату, как для ГСКН или АКН. Дадут им функции. Что будет? Мы получим новые уголовные дела только. Более того, угроза уголовных дел перестала быть угрозой для всех. Эта опасность уголовного дела нивелировалась. Уже никто не боится. Потому что слишком много было. 70% закрывается до суда. Сотко берилгенден 30 эле процент иштер жетет деп. Мынакей, жана айтылып кетти, 6,5 миң иш козголуптур деп. Анын арасынан бир 2,5 миңи сотко жетиптир, 2,5-3 миңге жетпеген. 30%. 30%и. Анын ичинен канча иштин чечими бар, билбейбиз. Бирок ушул иштердин ичинен мындай эффекти кандай болду деген биз суроо койсок болот да. Ушу жалпы коомдун түшүнүгүнө кандай эффект болду деп. Коом көрүп койду, бирок ошол эле иштер кайрадан болуп аткандан кийин уже коркпой да калды эч ким андан. Эч ким коркпой калды. 20 жыл мурун бирөөгө ушундай нерсе айтылса, алып эле коркуп отуруп калмак ал жерде ойлонуп, иш болуп атат деген. Мен эми сөзүңүзгө азыр кошулуп кетейин. Мен бүгүн бейформал эле премьер министрдин бир кеңешчиси менен мындай сүйлөшүп калдым да. Анан негизи сурап калдык, өкмөттүн ичинде структуралык өзгөрүүлөр күтүлүп атабы десек, жок, абдан ал кыйын, мүмкүн эмес дейт да. Мындай кыскарууларчы, мисалы, бизде 39 министрлик бар да. Ушуларды оптимизациялап, кичирейтип кыскартса болобу десем, жок, мүмкүн эмес, бизде карышкырлар абдан күчтүү, алар бизге мүмкүнчүлүк бербейт дейт да. Бул алгоритмди эмне үчүн айтып атам? Мисалы, бизде азыр эки тепкичи эле бийлик бар да. Мисалычы, бизде борбордук аппарат чынында, анан аймактар да, айыл өкмөттөр. Анын ортосунда, мисалы, область деген бар, азыр район деген бар, бирок чын чынында алар статисттин эле кызматын кылып атат бүгүн. Же болбосо баягы мамлекеттик гезиттер же шаардагы мамлекеттик анча мынча уюмдар калса, ошолорду гана мындай контролдой турган нерсе да. Мисалы, СССР учурдагыдай азыр пландык экономика жок, менчик секторго барып, тигини кыл, момуну кыл депчи. Анан ошол эле учурда 39 министрлик, эми статусу боюнча 16сы, калгандары баягы агенттер, кызматтар, комитеттер, фонддор деп аталат. Бирок ошол эле сиз айткандай джиптер менен жүрүшөт, ошол эле штаты турат чоң, ошол эле жерде чай куюп берип турган штаттары турат, папкасын ташып жүргөн штаттары турат. Чынында буну оптимизациялап, буну кичирейтсе болобу эле деген сөз мүмкүн. Демек, жакын арада буну күткөнгө болбойт экен да. Мен бүгүнкү эгер мындай сүйлөшүүнүн эгер чын деп карай турган болсомчу, мисалы, Грузияда ушундай реформаларды алып караганда, негизи бул коррупциянын дагы бир пайда болуу мүмкүнчүлүгү бул мамлекеттик кызматкер менен калктын ортосундагы түз контакт болсо, мамлекеттик кызмат. Кызматкер кызматын кылып берип атканда элдин, аны сөзсүз коррупцияга түртөт дейт. Тиги бир ишин кылбай же мына качат дейт андан, же атайын кечиктирет. Анан мынча берип койсоң, мен ишимди азыр эле кылып берейин деп, анан ортосунан түз контакт болгондо болот дейт. Экинчиден, мамлекеттик сектор канчалык чоң болсо, ал ошончолук менчик секторду көзөмөлдөгөнгө кызыгып, алардан пайда көргөнгө аракет кылат дейт да. Демек, оптимизациялоо бул opportunity ни жок кылуу. Мындайча айтканда, мамлекеттик кызмат менен салык төлөөчүнүн ортосунда контактты минимализациялоо. Эми азыр «Таза коом» аракет кылат деп ойлоп атам менчи. Мына диджиталдаштырып, баарын компьютердөн же телефондон эле кылып коет. Бул жагын мен жакшы деп ойлойм. Бирок ошол эле учурда бул элементардык алгоритм да. Бизде баардыгы менчик сектордо болсо деген, негизги экономиканын структурасы менчик сектордон туруп атса, анан кийин анда эмне үчүн биз андай чоң мамлекеттик аппаратты кармашыбыз керек? Биз чакан мамлекет, мындай чакан мамлекеттик структура болсок болбойбу беле деген суроо болот да. Бул, мисалы, Грузияда ушундай болуптур. Бүт баарын кыскартып, 60 000 ГАИ ни кыскартып, мисалы, булар 23 миңди кылган, үч эсе кыскарган да. Ушул сыяктуу бул жолу дагы бир жолу ушулбу дейм да. Мисалы, мамлекеттик кызматты мындай эффективдүү кылуунун жолу, мисалы, ошол эле обл администрацияларды, облусттарды бүгүн жөн эле аны стат борбордун эле өкүлдөрү кылып, үч эле кишини отургузуп койсо болбойбу беле дегеним да. Мисалы, ким иштеп атат дегенчи. А мисалы, айтышат, эмнеге облустук губернаторлорду бүгүн кармап отурасыңар десе, кээ бирлер аргумент айтат: чек ара маселеси бар, мисалы, Баткен менен, Тажикстан менен, ошон үчүн губернатор көзөмөлдөп туруш керек. А губернатор деген погранслужба га буйрук бере албайт да, мисалы, тиги тажиктерди атып сал же тосуп сал депчи. А бул деген алар түз СНБнын иши да, алар Бишкектен эле контролдоп атпайбы. Ошон үчүн ушуга окшогон ашыкча мындай функциясын кылбай эле турган мамлекеттик структураларды кыскартып, айлыкты ошолор менен көтөрүп, анан анын үстүнө азыр баары эле диджиталдашып атса, электрондошуп ата турган болсо, электрондук мамлекетке айланып атсак, анда анча чоң аппаратты эмнеге кармайбыз деген да суроо пайда болот да. Сиз туура айтып атасыз, бирок ошол эле убакытта Грузия боюнча айтып кетиш керек. Кыскартуу керек, бирок ошол эле убакытта оптимизацияны жүргүзбөй туруп кыскартуу процесси кандай бир жамандыкка алып келиши мүмкүн. Анткени мынча киши кыла албаган ишти азыр мынча киши кантип кылат? Ошондуктан эки нерсе тең түздөн түз болуш керек бири менен бирге: кыскартуу менен оптимизациялоо. Азыр оптимизация керек биринчиден, анан жаңы форматта болгон процесстер керек ушу мамлекеттик аппаратта. Андан кийин кыскартуу боюнча ойлонуш керек. Эмнеге дегенде, бизде азыр кыскартуу деп туруп айлыгын көтөрөбүз деген сөз ошол эле, бирок ушул мамлекеттик аппараттын подходдору эски болуп атпайбы, иштеген форматы эски болуп атат. Сиз айткандай, бир кереги жок бир мекемелер, бир уюмдар болуп атат ар жерде. Жөн эле кылган ишин билбей, эч ким билбейт кандай иш кылып атканын. Бири бирине эле жардам берип, бирөөнү тосуп алып, кээ бир региондордо айтып коеюн, жайында биз билебиз көлдө эмне кылып жүргөнүн. Биздин кызматкерлердин Бишкектен келген же башка жерден келген коллегалары тосуп эле чуркап жүрүшөт. Ошол жактан караганда кыскартуу гана эмес, оптимизациялоо керек. Мисалы, ошол эле айталы, баягы чоң облустардагы же бул жердеги агентчиликтердин имараттары турат го чоң чоң, ошолорду мамлекет арендага берип иштетип койсо, ал бизнесмендер арендага алып иштетсе, оюмча, абдан чоң акча түшөт эле дейм да кайрачы. Ар бир министр келгенде, жанагы ФУГИде, Фонд управления госимущества келгенде, мамлекеттик мүлк башкаруу боюнча, айлыгын ошонун эсебинен. Ар дайым ушул суроо көтөрүлөт. Ар дайым ар бирөөсү айтат: мынакей, жакында баардыгын бүтүрөбүз деп. Азыр кайрадан жаңы киши келди ал жерге, бирок бир жыл өтпөй кетип калышып атат. Анткени системаны өзгөртүүгө мындай воля жетпей атат да, эрк жетпей атат. Мындай ушул проблема чечкенге, жаңыдан иштеп баштаганга кээде күч жетпей калып атат ошо жетекчилердечи, же жетекчилердин ою бар болсо дагы, система өзү бербей коюп атат ошонучу. Бирок дагы бир маселе, ошону түшүнгөн, баягы vision деп коет го. Бул лидер деген негизи баардык нерсени билиштин кажети жок да. Лидер ошону билген, ошону кыла алган адамдарды тегерегине топтой алуу — бул лидердин иши. Оюмча, бул лидерде ушул vision да жетишпей атабы дейм да, эрк менен кошо. Здесь я бы хотел спросить такой вопрос да: вот по вашему мнению, на какие кардинальные реформы готово руководство Кыргызстана? Вот сейчас новое руководство. Насколько кардинально они готовы решать проблему? Жана айтып кеттиңиз, карышкырлар дедиңиз. Ошол сөздү укканда да мен Мен, бул менин сөзүм эмес. Ооба, анткени ошондой көп уккам да, вот, ну, не дают там старые волки депчи. Вопрос в том, насколько, если ты лидер, если ты руководство пришел, мы будем смотреть, народ, будем оценить, насколько они готовы, новые люди, делать кардинальные реформы. У меня несколько примеров есть. По тому, сколько должно быть госорганов, отдельный вопрос, если позволить, чуть позже, да, по кардинальности реформ. К примеру, у нас есть статья «Незаконное обогащение». Это статья, по которой можно всех привлечь. Всех. Это означает необходимость обосновывать, откуда у тебя имущество. Откуда имущество? Эта статья слишком широкая, правильно? Здесь есть вопрос опять готовности нашего государства идти жестким путем. Дело попало в Конституционную палату. Конституционная палата приняла решение такое взвешенное, как очень взвешенное. Да? Они сказали, статья в Уголовном кодексе конституционная, но органы должны доказывать, что он украл, а не человек должен доказывать, откуда у него имущество. Вот и весь подход. В других странах по-другому было. Грузия. Грузия на 44 месте сейчас в индексе. Мы на 136-141. 100 пункт айырма бар экен. Когда в Грузии стал вопрос о ворах в законе, они презумпцию виновности ввели. Они сказали, если ты говоришь, что там ходишь, никакого вопроса там не было другого. Тогда стоит вопрос, да, давайте докажем, что он совершал что-то плохое. Докажем, что он состоит в этой системе. Нет. Входишь, ответственность. У нас будет видно скоро, насколько мы готовы реально идти на реформу. Потому что здесь уже кардинальные реформы. Кардинальные. Потихоньку опять, ну, не получится, потому что у нас уже сколько лет мы такие реформаторы. Мы самая реформаторская страна в Центральной Азии. Но почему мы ниже по индексу коррупции? Самая либеральная, самые открытые СМИ. Но мы ниже, чем по индексу коррупции. Потому что это стало обыденным делом. Нам нужен пример от руководства, когда во всех сферах мы обосновывает каждый чиновник, откуда у него деньги. Они играют с цифрами. Вот у нас любят играть с цифрами. Уголовные дела и так далее, и так далее. Да? Вот недавно я читал, смеялся, даже в официальном отчете правительства, прошлого правительства, было написано, что Всемирные игры кочевников прошли очень хорошо. Ну, мы согласны с этим, да? Но мы понимаем, что это был не бизнес-проект, правильно? Это был маркетинговый проект. То есть мы не считаем деньги, там, хотя настоящий кыргызский той был, да, это государственного масштаба. Но в отчете правительства, когда пишут, что трансляцию Всемирных игр кочевников посмотрело 850 миллионов человек, у нас сразу должен быть вопрос, насколько адекватны эти цифры. Насколько это адекватно? Если, вот такой могу пример привести, кто знает, футбол любит, Эль Классико, да? Самый главный Реал Барселона, Реал Барселона матч в мире, где аккредитовано больше 200 журналистов, показывают 185 стран мира, смотрят по всем данным консалтинговых агентств. Европа бүт көрүп атат. Дүйнө жүзү. Дүйнө жүзү көрүп атат. Ошондо да все консалтинговые агентства говорят, 650 миллионов примерно зрителей. Как? Мы гордимся всемирными играми, но как 850, 800 миллионов могло посмотреть? Почему? Потому что у нас везде идет имитация. Имитация, бурная имитация деятельности. Бурная имитация деятельности, без принятия реальных кардинальных решений. Поэтому мы посмотрим, как все будет. Теперь по эффективности госслужбы и количества госорганов. Почему их нельзя сделать меньше по количеству? Вопрос. У нас бухгалтер в каждом госоргане сидит. У нас отдел кадров в каждом госоргане сидит. У нас по антикоррупции принято положение правительства, согласно которому в каждом органе должен быть офицер по коррупции, да, уполномоченный по предупреждению коррупции. Он должен делать всякие комиссии, разборки. И в одном маленьком госоргане должно быть 10 комиссий, 10 разных административных людей, и все занимаются бюрократией. Это же есть бюрократия. Где здесь эффективность? Где? Вы сказали, что у нас частный сектор в экономике. Где в государстве огромный частный сектор, логично, что госфункции должны переходить в другие сферы. Ошол суроо пайда болуп атпайбы? Здесь в Кыргызстане модное слово у госслужащих появилось — меритократия. От слова merit, да? Заслуга. Жөндөмдүүлөр, акылдуулар, билимдүүлөр. Ишиңе карата айлык деген да. И это модно стало сейчас. Вот мы будем сейчас меритократ. Что такое меритократия? Это вот что сделал, то получил. Реальное вознаграждение за реальную службу, за эффективную, не за бюрократию, за эффективную службу. В государстве, где многие вопросы частные, надо переходить к этим вопросам. Госфункция должна исполняться частными компаниями, потому что они реально работают на результат. Они не сидят 9дан 5ке чейин, айлык алып кеткен жок. Алар иштегенде алар түздөн түз результат көрсөтүп атат. Анткени алар ошол үчүн айлык алыш керек. Бизде мамлекеттик аппарат бүт жерге киребиз деп, бүт жерде регуляция кылабыз деп туруп, ушуга келгенибиз ушул. Бюрократия, эффективдүүлүк жок турабыз. Эми жаңы келген руководстводон күтөбүз, кандай кадамдар болот экен, канчалык кардиналдуу реформага алар барат экен. Менин оюмча, баардыгы күтүп атат. Оюмча, бул бизди баарыбызды кызыктырып аткан нерсе да. Себеби дегенде, жакында айтылып калды, жаңы президент коррупцияга каршы күрөштү кайрадан карап чыгабыз деп айтты депчи. Бул чындап эле биз азыр баарыбыз күтүп атабыз, мындан эмне болот? Чындап эле реалдуу структуралык өзгөрүү болуп, мамлекеттик сектордо бирин бири кайталаган бутактар, функциялар жок болуп, ал менчик секторго берилеби же болбосо кайра эле мурдагыдай бир антикоррупциялык дагы бир комитет түзүлүп же дагы бир контролдоочу, көзөмөлдөйм деген жаңы адамдар пайда болуп, кайра коррупция кайра андан ары күчөйбү? Биз муну азыр чындап эле күтүшүбүз керек да. Эми айталы эмесе, могу коррупциянын булактары жөнүндө бир топ сүйлөштүк да. Негизи анын ченөө жолдору, эмне үчүн болуп аткан себептерин аныктадык. Эми сунуш катары негизи кандай жолдорун көрүп атасыз сиздин өзүңүздүн оюңузча? Биз азыр могу коррупциядан 141-орундан жок дегенде бир 80-орунга түшүш үчүн могу 5 жылдын ичинде, 6 жылдын ичинде жаңы президент, мисалы, эмнеге көңүл буруп, кайсы иштерди кылса, азыркындай мамлекеттик сектор эффективдүү иштеп, экинчиси, могу коомдо бул коррупция, бул дырдайып Лексустар менен жүрүп, кызыл түстөн чырактан өтүп кетип, дырдайып беш алты аял алып, анан коомдо мындай аморалдуу кыймылдар бүгүнкү тууронун модасы катары эмес, бул эң мындай элдер жийиркенип, ушул шерменде, ушул уурулук, ушул адам эмес экен деген баалуулукка айланыш үчүн эмне кылышыбыз керек? Сиз айткандай эле, эл туура көрүш үчүн, ушу шерменде деп айтыш үчүн мындай туура сигнал жибериш керек элге от нового руководства, и не только президент. Если разрешите, я здесь на официальном языке быстро скажу, что вопрос важный, да, я должен подобрать слова, чтобы не выйти за рамки, да. Здесь это не ответственность только президента, здесь премьер-министр много будет решать, потому что вся исполнительная власть — это премьер-министр, и от того, какой тон руководства и сигнал пойдет, будет самое важное. Я бы хотел повторить два основных стимула и условия коррупции. Два основных. Это неэффективность госслужбы полная сейчас. Может быть, улучшается в каких-то органах. Это неэффективность, потому что неэффективность создает возможности, говорят у нас много модных слов: коррупционная зона, сквозные зоны коррупционные, коррупционная схема, коррупционный механизм. Это все из-за неэффективности госслужбы. Все оттуда. И вторая проблема – это неправильные, искаженные социальные ориентиры общества. Надо видеть коррупцию как проблему, не поощрять чиновников, которые проводят огромные тои, ездят на джипах, как вы сказали. От них должно идти. Как мы, зная, что вот человек проводит по каждому семейному мероприятию, хорошим и плохим, огромные тои с огромными расходами, будем считать, что это плохо? Мы, если это видим, весь народ начинает видеть, что это нормально. То есть две вещи. Социальная нетерпимость строится на примере руководства и неэффективность. Говорите, это вот две большие проблемы, я хотел бы их сразу обозначить. По конкретике. Policy мындай recommendation катары. Policy сунуш катарычы. А вот мына конкреттүү жакка келсек, мына укук жактан, анда ар кандай механизмдер бар. Ар кандай механизмдер бар. Мисалы, бул башка мамлекеттерде болгон эле тажрыйбасынан бери ар кандай бир best practice деп коет, эң жакшы кылган иштерин алып туруп, ошону кайталап туруп, бир мындай реалдуу бир результаттарды көрсөк болот. Мисалы, бирөө бир кармалып калды. Бизде кандай болуп атат? Бирөө кармалганда баардыгы «уру, уру» деп бакырып чыгып атат. Ошол эле жерде жетекчилер да айтып атат: «Ушул киши ушундай кылыптыр, камагыла, соттогула», — деп. Бирок ал жерден мындай баа берилиш керек да андай ушундай эпизодко. Ал ошол мекемеде, ошол уюмда же органда коррупциялык схема же механизм бар болду беле? Бар болсо, анда түздөн түз жетекчиден сураш керек, эмнеге болду деп. Аны жоопкерчиликке тартыш керек. Анткени ал жетекчи катары караш керек болчу анда. Анын функциясына киргизилген андай нерсе. Көзөмөлдөп туруп, андай коррупцияга мындай жол бербеш деген. Первый вариант да. Сделал исполнитель, пусть непосредственный руководитель тоже несет определенную ответственность. Если он допустил наличие коррупционной схемы, правовая ответственность. Если он не доглядел, моральная ответственность, пусть уходит с работы. И так далее. И это вот один шаг, да. Бул Жапанда, экөөбүз тең Жапанда окуп келдик, бул кадимки эле көрүнүш эмес беле? Мисалы, биз көрдүк, Токионун мэринин аялы дачага мамлекеттик кызматтагы машина менен барганы видеого түшүп калып, ал эмне болду? Биздегидей болуп, жөн эле барып коюптур да эмес. Бул деген нерсе, мисалы, Ысык Көлдө эмес, айталы, могу бизде Үч Эмчекте дачалар бар го, мисалы, айталы, Бишкектин мэринин аялы ушул жерде жүрүптүр деп, Бишкектин мэри жумуштан кеткен сыяктуу да, Токионун мэри жумуштан кетти. Мисалы, бул сиз айткандай ошол моралдык аспекти болуп атат да. Юридикалык жактан макул, ал Юридикалык жактан да караш керек. Караш керек муну, моралдык жактан. Ал жерде коррупциялык схема бар болсо же коррупциялык механизм бар болсо, анда укуктук жоопкерчиликке тартылыш керек андай киши. Жөн эле калтырып койгон деген эмкиде дагы бир ушундай жөнөкөй бир кызматкерди кайрадан айдап жиберип, ошону эле кайрадан кылабыз деген ой да. Здесь должно быть очень четкий сигнал от руководства, очень четкий сигнал, жесткий да. И пример, как мы сказали вначале уже, пример, но также очень жесткий сигнал, что здесь все будут привлечены к ответственности. Вообще, такие очень много решений, я бы не хотел время забирать, конкретных маленьких решений изменили бы ситуацию. Во всех сферах надо принимать простые, главные решения. Вот только сегодня утром мы спорили насчет ранних браков в Кыргызстане. Вот мы на днях слышали, в седьмом микрорайоне вроде бы кого-то опять, какую-то девушку увезли. Очень часто мы спрашиваем, почему Министерство внутренних дел просто не сделает инструкцию для участковых, что если в этом районе проходит, есть подозрение раннего брака, вот кто-то зарегистрируется в ранний брак, или через ЗАГС, или через другие подходы, тогда сразу участковый идет, составляет проверку. Просто проверку, никого к ответственности не привлекая, но просто проверку. Вот даже один такой маленький шаг, он бы уже всех родителей заставил задуматься, кто хочет способствовать ранним бракам. Они сказали: «Подожди год, зачем нам сейчас с милицией еще объяснять им, доказывать, что это не по принуждению, не по умыканию невесты?» Вот такие шаги были бы очень простые. Руководитель, допустивший коррупционную схему в своем руководстве, в своем ведомстве, если это коррупционная схема, должен как минимум уходить с работы и не переводиться на другую работу, как у нас делают. И таких шагов очень много. Но самое главное, два условия, которые мы вначале сказали. Да? Люстрацияга кандай карайсыз? Бул люстрация сиз айткандай нерсе да. Мисалы, бизде бирөө бир жерде бир кылмыш ишти кылып кое берет же болбосо бир абдан коррупция иши менен малынып калып, ал жерде жумуштан алынат дагы, анан билинбей туруп эле 1-2 жылдан кийин же бир жылдан кийин эле башка Ага жетпей деле башка жерде башка жерде, мындай майлуу жерде отуруп калган болот тымпыйып эле. Анан эч ким анын жоопкерчилигин албайт, эч ким эч кимден сурай албайт. Ал жөн эле баягы Фейсбукта эле тытышып а деп, анан ошол бойдон кала берет. Мындай нерсе кайталанып, бул паттерн болуп, мындай бул модель болуп калды да, бул оору. Көнүп калды да ошондойчу, ушул эң жаман. Ошон үчүн бизге люстрация да керекпи, кандай? Биринчиден, сиз туура айтып атасыз, ушул эң жаман тенденция да. Мурун, менин оюмча, коомго көрүнүп калды деген чоң иш болчу да. Азыр карабай калды аны эч ким, коркпой калды. Кызматкерлер да коркпой калышты. Сүйлөшүп алып туруп башка жерге кетип калат, а бул бакырып беришет Фейсбукта, анан тынчып калат деген ойго келип калышты. Мындай коомдук контроль жоголуп калды Кыргызстанда. Анткени ошо мамлекеттик аппараттын жетекчилери мындай бурган көңүлү башкача болуп калды да мурункудан караганда. Бирөө мурун түшүп калса андай нерсеге, анда бир моралдык, саясат жоопкерчиликке тартылышчу да. Азыр болсо анда жок болуп калды. Бул биринчиден. Люстрация боюнча, люстрация деген мындай, люстрация очень опасный инструмент, очень опасный инструмент. Но есть разные виды люстрации. Анын эки түрү бар да: Янус face болуп калышы мүмкүн, баягы Янустун жүзүндөй, жакшы жагына, жаман жагына. Люстрация традиционно, 99% наших граждан и вообще специалистов видят люстрацию как процесс, когда мы говорим, кто хороший, кто плохой. Это нельзя делать. Мы и так маленькая страна, нас дальше разделять невозможно. Нас и так всех разделили, и мы по группировкам сейчас, да, вот вся страна разделена по каким-то группам интересов, предпочтений. Так надо объединять. Поэтому такой подход не подходит. Но люстрация по эффективности, я не знаю, как она называется, да, пытался найти название, не могу. Вот люстрация по эффективности должна быть сделана. Человек, проработавший годами в каком-то месте и не показавший реальных результатов, и не показавший новых подходов свежих, должен быть подвергнут люстрации. А иначе рывок без таких кардинальных шагов не сделать. У нас вопрос эффективности самый страшный. У нас очень неэффективно все работает. Да? Очень эффективно. И многие люди в этой системе как рыбы в воде. В Грузии в первую очередь, знаете, что было сделано? Упрощена процедура увольнения. У нас попробуйте уволить хоть одного человека с госслужбы. Я работал на госслужбе. Попробуйте уволить. И невозможно уволить. И многие люди неэффективные. Они плохо работают. А другие сотрудники, бедные, которые вот хорошо работают, они не успевают сделать хороший результат, потому что они закрывают дела других. У нас должна быть упрощена процедура увольнения. Все должно быть эффективно. И те, кто неэффективно, там надо критерии сделать, да, он там, человек там несколько программ завалил, да, не смог довести до результата. Вот они должны быть люстрированы. Это такой тяжелый шаг, наверное, но он нужен, чтобы сделать реальное движение вперед. Избавиться от балласта в госслужбе. Огромный балласт в госслужбе. Люди, которые не найдут другую работу, потому что привыкли в 9 приходить, в 5 уходить. И это основная заслуга в их глазах. Их основная заслуга. Хотя общество ждет другого. Демек, саясий люстрациянын кереги жок. Саясий люстрация деген туура эмес да, менин оюмча. Анткени кичинекей мамлекет болуп туруп, ушул жерден дагы бөлүнүп, бирөө жаман, бирөө жакшы деген туура эмес. Эффективдик жана оптимизация жактан караш керек да. Ким жаңы форматта иштей албаса, мындай жаңы чечимдерди алып келе албаса же жаңы программаны ишке ашыра албаса, анда андай кишилерди люстрациялаш керек. Анда да люстрация дебей, здесь критерий эффективности не подходит деп туруп жылдырганга, менин оюмча, мындай болот. Методологиялык подход керек экен да ал жерде. Иштеп чыгыш керек, анткени Мисалы, иштеп келсе бирөө, канча жыл иштеп, бирок иштегени менен мындай натыйжа алып келген жок же жаңы бир инновация, жаңычыл бир жумушту да көрсөтө алган жок деп, мисалы, по заслугам дегендей. Ушундай да. Мынакей, мисалы, башка мамлекеттерди карайыкчы, ошондой подход да. Эл аралык уюмдарды карайыкчы, ошондой подход. Мына мен иштеген жерде результат көрсөтсөң, айлыгыңды аласың. Эч ким сурабайт: сен качан келдиң, эмне кылдың, сен жакшысыңбы, жамансыңбы, атың кандай, каяктан болосуң деп. Сен көрсөттүңбү результатты, сен иштеп атасыңбы, жакшылап, эффективдүү иштеп атасыңбы, ордуңда турасың, көтөрүлөсүң же жылдырыласың, билбейсиң, бирок эч ким кетирбейт жумуштан. Бирок жаман иштесең, эч ким кармабайт. Ошол да. Бизде андайга жетпей атабыз да мамлекеттик кызматта. Ошондуктан жана айтылгандай, Грузияда биринчи кадамдардын бири ушул болчу: бирөө иштей албаса, жумуштан кетирилчү. Эмесе биз бир топ эле мындай абдан натыйжалуу, жемиштүү талкуу кыла алдык деп ойлойм, Аяз мырза. Бүгүн мындай жалпылап корутундулап кете турган болсок, сиз менен бул коррупциянын булактарын карадык, анын себептерин карадык жана бул коррупция менен күрөшүүнүн жолдорун дагы мындай сунуштап көргөнгө аракет кылдык да, мындайча айтканда, policy имплементация катарычы. Оюмча, бизди көргөн, мүмкүн, ушул темага тиешеси бар, мүмкүн, мамлекеттик органдар же болбосо эксперттик чөйрө же биздин атылдык коом, бизнес чөйрө, оюмча, алар да өздөрүнүн жыйынтыгын кылды деп ойлойм да бул жерден. Биз анткени бир топ сунуш да кылганга аракет кылдык. Мүмкүн, мындан да бир кайсы бир натыйжа алып келип, бир жыйынтык да чыгып калар деп ойлойм. Эмесе сиз бүгүн атайын ушундай убактыңызды бөлүп, бизге келип бергениңизге мен чоң алкыш айтам. Тилекке каршы, бизде убакыт аягына келип отурат. Ушу аягында кааласаңыз, дагы ушул багытта айтайын деген кыска оюңуз болсо. Мүмкүнчүлүк бар, айтып кетсеңиз. Хотелось бы, биринчиден, сизге чоң рахмат чакырганыңыз үчүн. Жана айтылгандай эле, көп суроолорду талкууга салдык, бирок бул концептуалдуу деңгээлде талкуулоду, анткени биз ушул убакытка карата мындай детальдарга кирген жокпуз. Бирок негизи сизге чоң рахмат. Анан ушул суроо мындай чоң, ушул суроо боюнча бир ар кандай ойлор бар. Анан эң негизги биз айтылгандай, бир азыр көрөбүз, күтөбүз, кандай иштер болот экен ушул маалда. Күтүүдөбүз да. Күтүүдөбүз. Эмесе, урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто эл аралык университет, Кыргыз эл аралык университетинин эл аралык иштер боюнча проректору, юридикалык илимдердин доктору бизде Аяз Бает мырза болду. Эмесе, сиздер менен кайрадан кийинки Улус жана турмуш көрсөтүүсүнөн көрүшкөнчө мен сиздер менен кош айтышам. Эмесе, кайрадан көрүшкөнчө жакшы отуруңуздар.